Жить стало очень тяжело простым гражданам, да? Сейчас соцсетиде аябай жакшы бир сөз чыгып атат. Жашоо бар, жашаш керек деп. Бирок кантип жашайсың? Аябай кымбаттап кетти. Биз студент кезде мен эзимде мындан бир 20 жыл мурун биздин көп туугандар ушу Россияда мигрант болуп иштейт эле. Екатеринбург, Москва, Питерде барып мигрант болуп иштеп, жарым жыл иштеп келип, Бишкектен 104 серия, 105 серия үйлөрдү алып коет эле. Азыр алар өмүр бою иштесе дагы Кыргызстанга келип үй ала албайт. Кыргызстандын катардагы жөнөкөй жараны мамлекеттик кызматта болобу, орто айлык алган, он проживет всю жизнь, но никогда не заработает на свою жилплощадь. Бишкекте бааларды карап көргүлөчү. 104 серия, 105 серия, 100 000 доллар дейт. Стамбулда андай баалар жок. Испанияда практически андай баалар жок. Москвага теңелип калды. Тура курулуш тармагында өйдөдө айтылгандай, ага объективдүү, субъективдүү себептер бар. Рыноктун өзүнүн неконтролируемый колу бар. Бирок мына монополия айтыңызчы, аренданы контролировать этсе болот да. Байкуш студенттер внутренняя миграция менен Бишкекте в основном учатся. Хотя бы арендага күчүңөр жетеби, же беззубый органсыңарбы? Жооп берип коюңузчу. Дмитрий Иванович, мен негизинен жооп бергенге уруксат сурайын сизден. Тура сиз белгилеп кеткендей, невидимая рука рынка, она всегда существует. Есть объективные и субъективные факторы, как вы уже отметили. Самая важная задача правительства – сохранить этот баланс. Если пережать, то можем привести к дефициту, а это еще страшнее, да, когда на рынке ничего не будет. Есть вопрос того, что социальная часть этого вопроса. Полностью с вами согласен, Дмитрий Иванович. Поэтому еще раз повторюсь, что программа госипотечного кредитования на сегодняшний день значительные ресурсы и усилия прилагает для того, чтобы более-менее стабилизировать рынок на сегодняшний, который есть. Когда мы с вами были студентами, в городе Бишкек проживал 1 миллион человек. На сегодняшний день уже 2,5 миллиона человек. Это колоссальная нагрузка на инфраструктуру, которая на сегодняшний день как бы связана. Соответственно, квадратный метр земельных участков в разы дорожает. Поэтому предпринимаются шаги по передаче в госсобственность земельных участков, последующей передаче его в ГИК, чтобы он не складывался в себестоимость продукции. Не, ну ГИК это другая тема. Мы сейчас немного в сторонку уходим. Вот я поэтому говорю, что мы не затрагивал вопрос. Я хочу задать вам простой вопрос среднестатистического гражданина. Все подорожало. Я даже немного такой более профессиональный подход делаю и говорю, хорошо, строительство, на то есть объективные, субъективные причины. Среднестатистический гражданин может об этом не догадываться. Тура, баалар өсөт, всемирная тенденция и так далее, и так далее. Я имею в виду аренду. Карап көрсөңүздөр, бир комнат квартиралар 40 000, 50 000 сом болуп кетти. Вот ошол аренданы антимонопольный орган бар да? Или вы за антимонопольный орган жооп бергиңиз келип атат? Биз тапшырма берелик анда. Сиздин сунушуңуз негизинде буга чейин деле негизи өзүнүн иш чараларынын алкагында өстүрүүнүн иш эмелерин жүргүзүп атат. Бирок дагы бир ирет сизге жазуу иретинде жооп кайтарып берелик. Экинчи процедурный. Данияр Жолдошевич, чоң рахмат. Бул багытта иш аткарылышы керек деп ойлойм. Менин жеке бизнесим жок. Ошон үчүн ар бир айтылган сөзүм бул Кыргызстандын жарандарына аралашып, чыныгы кандай маселе болуп атканы айтылат. Ошон үчүн туура кабыл алыңыздар.